Суроо бергенде өзүңөрдүн аты жөнүңөрдү, анан баягы кыскараак бергенге аракет кылган, анткенде эл көп. Биринчиден өзүңөрдү тааныштырып, анан кыска гана суроо берген. Мен Динисламов Абдырахман, Араган районунун аксакалдарынын атынан, ардагерлердин атынан сүйлөп атам. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нуркожоевич, ассалому алейкум, жамаат. Жалпыңарга Жараткандын жакшылыгы, тынччылыгы, кут берекеси болсун. Аллага көптөн көп шүгүр айтайлы. Силер менен бизди ушундай жакшы заманда жаратып койду. Бейиштин төрүндө болгон мамлекетте, Кыргызстан деген мамлекетте жарашып койду. Мындан тышкары, мына бүгүн ушул залда жүрөгү элим, жерим Кыргызстаным деген мына президент Садыр Нуркожоевич менен түзмө түз отуруп, мына сүйлөшүшкө бизге мүмкүнчүлүк болду. Ошондуктан баардыгыңыздар Аллага шүгүрлөр айтайлы. Мен учурдан пайдаланып, районубузда чечилбей аткан, районубуздун деңгээлинде чечилбей турган бир эки маселеге токтолуп кетемин, Садыр Нуркожоевич. Биринчи маселе: биздин мына Араван районубуз борборуну канализация кылып, канализация, анан шаар статусун берип койсоңуз деп суранат элем. Экинчи маселени айтай турган болсом, сиз өзүңүз мына докладыңызда айтып кеттиңиз, суу сактагыч маселеси. Бул суу сактагыч Акаевдин доорунан бери бүтпөй келет да. Эми ушуга жакшыраак көңүл буруп, ушул суу сактагычты бүтүрүп берсеңиз, районубуздун суусу менен камсыз болуп калат элек. Эми канализацияны айтты, иштеп атат деп. Суу сактагычтар боюнча. Суу сактагычтарды биз мен келгенде 22-жылдан баштап тапшырма бердим. Анда Бакыт Төрөбаев эле айыл чарба министри. Азыр мына жаңы бизде жаңы жигит бар, мына Эрлис деген. Бул да улантып атат ишти. Бүтүндөй республика боюнча кайсыл жерге БСР, БДРларды салганга мүмкүн болсо, ошонун баарын баштайбыз деп 106, 106 экен же 116 беле? 106. 106 жерге биз БСР, БДРларды баштап салып келатабыз бүгүн. Бир 20дайын уже жакындап бүтөйүн деп калдык. Алдыда келаткан жылдары ошо суу сактагычтар боюнча проблема болбойт бизде. Баягы суга имеется в виду. Анын ичинде ичме суулары дагы болушу мүмкүн. Салып келатабыз. Бул кичине убакыт керек мунун бүтүшүнө. Кийин проблема да болбойт. Бир 30-жылдардан кийин суу сактагыч, БСР, БДР жана жайдын күнү сугатка биз жаздын күнү, кыштын күнү эле даярдап ала турган БСР, БДРлар болот бизде. Кийинки. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу жолдоштор, урматтуу Садыр Нуркожоевич, Араван жергесине куш келипсиз. Келген кадамыңыз куттуу кадамдардан болгон болсун. Мен Төрөбаев Тилеуалды, ардагерлер кеңешинин төрагасынын орун басарымын. Мен айтайын деген маселелердин уже сразу эле суроолору жооп болуп атат. Мен 2024-жылы курултайга барып, ошол жерде түз кайрылган элем. Биринчи маселе: бизде номер 21 Насирдин Исанов атындагы орто мектеп, ал 82-жылы, 1982-жылы 150 окуучуга орундалып салынган. Азыр бүгүнкү күндө 640 окуучу окуп атат. Подвалда сегиз класс бар эле, подвалга азыр санэпидстанция уруксат бербей койду. Ал жерде серьез болуп, бүтүн бар жок көчүп кеткендигине байланыштуу. Ошол эле жылы бир 10 күнгө жетпестен Минобразованиядан кат келди: давай, проекттерди жасагыла, мектеп курушубуз керек деп. Мына ошондо биз сүйүндүк эле, ой, айтылган сөзүң атылган ок эле экен да, сразу эле болот экен деп проектти даярладык, баары жокту кылдык. Кайсы айыл дедиңиз? Жаңы Арык айылы. Жаңы. Насирдин Исанов атындагы орто мектеп. Ну ошол мектептен убагында бир үч төрт депутат, Жогорку Кеңештин депутаттары, министрлер чыккан мектеп. Азыркы маалда эми окуу окута турган тажрыйбалуу мугалимдер бар, бирок окутушка шарт жок. Азамат, силердин экөөң жазып алгыла. Баягы 28-жылдын сентябрына чейин бүт ушундай мектептерди тазалайлы дебедикпи, жаңырталы деп, ошонун программанын ичине киргизгиле. Быйыл болбосо, быйыл жок да, киргизбей калган эмес да. Азыр район боюнча алты мектептин курулуш иштери жүргүзүлүп жатат. Беш капиталдык оңдоп түзөө иштери, анын ичинде үч мектеп, бир бала бакча, бир сабак сактоо объектиси. Бул мектеп жок да, Жаңы мектеби. Азыркы бул мектеп эмдиги жылкыга карасыз. Эмдиги жылкыга киргизгиле дагы, в общем, 28. Ассаламу алейкум, Садыр Нуркожоевич. Менин аты жөнүм Карабаев Равшанбек. Мен Тепе-Коргон айылдан болом. Равшанбек дейсизби атыңыз? Равшанбек. Биз ишкербиз. Балам 8 айдан бери дейин ошто түрмөдө жатат. Биз эми мынабу Тепе-Коргон айылыга больница, ишкерлерди, бир 30-40 адамды ишкер балам иштетет. Шуну подстава кылып жаткызып коюшту, азыр ошто жатат. Ушуга бир жардам берсең. Эмне менен иштейт эле? Алдака бизнес да, мына магазин курдук, темир складтар курдук, азыр больница куруп атабыз. Ишкер, бир 30-40 адамды иштетет балам. Эмнеге камап койду аны? Уну мына жерде алиги энди подстава кылып. Эмне подстава? Неме, документ жасап берем деп туруп, документти акча алып кел деген, алып барса, шуну ГКНБ подстава кылып, ушу камап койду деген. Ушуга ушу жардам берсеңиз деп. Кана, контор, айтыңызчы, эмне болду? Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич, саламатсыздарбы, Араван районунун тургундары! Улуттук коопсуздук кызматынын орун басары генерал майор Ибраев. Садыр Нуркожоевич, бул боюнча бул жарандын бир туугандары ишкерлик кылат, торговый центрлери бар, мыйзамсыз курулган. Ал боюнча булар кадастрга кылып, ошол мыйзамдаштырып бергиле деп взятка берип аткан жеринде кармалган. Баардыгы тергөө иштери, амалдары толугу менен бүткөн. Азыркы күндө кылмыш иши тергелип бүтүп, сотко берилген азыр. Дача взятка экен да? Дача. А курган жери документи жок куруп алышканбы? Жок, документ. Мыйзамсыз курулган, Достук айылында жайгашкан, баардыгы мыйзамсыз, документтери жок. Ошо мыйзамсыз болгондо, эч кандай документтери жок эле куруп алганбы же? Мыйзамсыз берилген баардыгы. Так, Азамат, сен мындай кылгын, ким экөөң, тиги министр, курулуш министри экөөңөр текшерип көргүлө. Кимисиники, бияктыкы чынбы же тияктыкы чынбы, мага бүгүн текшерип туруп айтасыңар. Түшүндүңөр, э? Түшүнүктүү болду. Мен муну жазып алдым, мынакей мен көзөмөлүм алам. Төртүнчү микрофон. Ассалому алейкум, Садыр Нуркожоевич. Мен Аманов Карыбек Султанович, Чек Арат айыл өкмөтүнүн тургунумун. Менин Атым ким дедиңиз? Аманов Карыбек. Карыбек. Карыбек мырза. Менин 12-жылы эки балама үлүш жер алыш үчүн чечим чыккан, бирок жер жок. Ошого арыздандык, баардык жерлерге, бир неме болбой атат да. Ошо неме алып, үй жай балдарыма неме, үй жай ала албай атам да. Ошо неме. Үй салгангабы же айдоо жер деп атасызбы? Жок, үй курганы. А, үй курганга. Чекке. А, эки балаңыз квартирада жүрөбү азыр анан? Ооба. Үйлөнгөн, жайланганбы? Үйлөнгөн, эки балдар, үч балдарым бар. Мамлекеттик ипотекалык компанияга турдубу, кезекке турду беле же турган жокпу? Жок, ондой жок. Ушу. Шаардабы өзү негизи? А, айылдабы? Чечим чыккан, чечим, жер жок деп атат да. Эми жерлер боюнча мен көп эле айтып келатам, уксаңыздар керек, телевизордон айтып атам, интернеттен айтып атам. Жер бизде жылдан жылга тарып баратат. Мына биз азыр 7,5 миллионго жеттик элибиз. Кошуна Өзбекстан 40 миллионго жетти. 40 миллионго. Биз 7,5 миллионго жеттик. Жерлердин баарын убагында үлүшкө тараткан да, билесиз да, үлүшкө таратып, анан ФПСтин жери деп алып калганбыз. Ал жерлерге биз сельхоз продукцияларын айдап атабыз азыр. Кээ бир айдалбай калган да жерлер бар. Өзүбүздү өзүбүз биз буудай менен камсыз кыла албай атабыз бүгүнкү күндө. 40 эле пайыз кылабыз. Жылдан жылга азайып баратат ал да. Улам жерлер азайган сайын азайып баратат. 60 пайызын биз Казакстан менен Өзбекстан, Россиядан сатып алып атабыз. Дагы башка тамак аштар бар, импорт кылып келип атабыз. Ошон үчүн жерди биз колдон келишинче экономдойлу деп атабыз. Мындай капталды көздөй кетпей, бийиктикке кетели деп. Азыр эми мына райондорго келип атабыз, райондорго, кичи шаарларга беш этаж, тогуз этаж, 12 этажга чейин салып берип, квартираларды берүү иштерин аткарабыз. Мына азыр мурда областтардын центринен чыга албай атсак, мына кечээ жакындан баштап райондорго өтө баштадык. Райондун борборунда мына ушул Араванга как раз 17 гектар жериңер бар экен, 11 гектар жериңер бар экен. Ошол жерге 3000 квартира сала тургандай тапшырманы бердим. Азыр мына мамлекеттик ипотекалык компания менен курулуш министрлиги жакында ишке киришет. Ушул жерге 1,5 жылдын ичинде салып бүтөбүз. Ошол жерге кезекке туруңуздар дагы, ошол жерден алыңыздар. Эми айылдарда жер жок. Мисалы, менин айылымда деле жер жок, башка мунун бул ишинин, тиги ишинин айылында деле жер жок да. Эми айдалып аткан жер бар, ал жерден тамак аш алып жеп атабыз да. Анан жердин баарын эле үйгө бере берсек, кийин бир 20-30 жылдан кийин, 50 жылдан кийин ачка калабыз элдерибиз. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы, мен Ососонун Курут Аматова Чолпонай атым. Атыңыз ким дейсиз? Чолпонай. Чолпонай. Ососонун Курут 100 долбоор, 100 ишканага киргенбиз. Менин суроом ишкерлик боюнча. Бизде Кыргызстанда мен ошо кыргыз патентке барып, бир ойлоп таап, патенттештирип жүргөндөн бери ушул нерселерге көп дуушар болдум. Кыргызстандын элине пайдалуу нерсени ойлоп таап, дүйнө жүзүнө экспортко чыгарса боло турган идеясы өтө күчтүү бир нерсени ойлоп тапкандар эч бир мындай көңүл бурулбай, каяка барышыбызды билбей эле калып кетет экенбиз. Кана, айтчы. Экономика министрлиги, сизди биз кабыл алайлык азыр деле. Ошол сиздин идеяңызды карашып салып, биз жардам беребиз. Экспорт жагынан дагы жана акча бөлүп берүү жагынан дагы биз даярбыз. Экспорт боюнча биз баардык эле бизнесмендерге жардам берип атабыз. Мына, сухофруктыларды жөнөтүп атат, өзүлөрүнүн продукцияларын жөнөтүп атат. Германияга чейин, тээ Австрия, Парижге чейин барып атат, жөнөтүлүп атат. Көп жылдан бери ишкербиз, бирок ушул жылы 100 долбоор ишканасына киргенден баштап финанс министрлиги, экономика, айыл чарба, баардык министрликтерин чалып, бизден эмне жардам, кандай болуп атат деп, ишкерлерге чоң көрсөткөн жардамыңыз үчүн чоң рахмат. Болуп көрбөгөн өзгөрүштү көрүп атабыз мына ишкерлер. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Рахмат. Тияк менен Рахмат. байланышкыла, байланышып. Үчүнчү микрофон. Сунуштарын алгыла. Саламатсызбы, урматтуу президент! Менин атым Мээрим, жеке ишкермин. Мен атайын сизге Ош шаарынан, Келечек базарынан келип отурам. Урматтуу президент, Келечек базарын жеке көзөмөлүңүзгө алып бербесеңиз болбойт. Себеби Келечек базары коррупцияга малынып, баткактан чыга албай калдык. Ассоциация башчысы Альберт мырза, подрядчиктер жана лидерлер биригип алып, карапайым калктын канын ичип бүтүштү. Мисалы, мен жеке ишкер катары буга чейин соода тармагында мына 3 жылдан бери эмгектенем. Патент дедиңиздер, патентти да алдым. ККМ дедиңиздер, ККМди да алдым. Эски Келечек базарын снос кылып атканда Жеңишбек Токторбаевичтин сөзү бар: жаңы Келечек базарыңыздардан ар бириңиздер Жана Ак Бууранын үстүндөгү базар беле? Жок. Же башкабы? Жок, жанагы башнянын жанындагы. Жаңы Келечек базарынан сиздер баардыгыңыздар өзүңүздөрдүн мыйзамдуу орундуктарыңыздарды аласыздар деген. Бирок бүгүнкү күндө, тилекке каршы, Альберт мырза, подрядчиктер, лидерлер биригип алып, атасынан, чоң атасынан калган баягы казынасындай эле каалагандай калчап, каалаганына берип, каалаганына бербей атат. Мен, мисалы, өзүм үч местага первоначалкасын 30%ин төккөнмүн. Бирок ушул убакка чейин менин мыйзамдуу орундуктарымды сатып жиберишкен булар башка жарандарга. Сен кечиктиң, талон алып аткан убагында сен кечиктиң деген жүйө менен ушул убакка чейин менин мыйзамдуу орундуктарымды бербей келишет. Мындан сырткары, Альберт мырза, подрядчиктер жана лидерлер биригип алып, азыркы учурда Альберт мырзанын атында 70 места орундук бар экен. Карапайым калк жана первоначалкасын төлөй албай калган адамдардын орундуктарын булар присвоили, жеке менчикке алышкан дагы, ар бир местодан булар 10 000 доллардан пайда көрүп атышат. Келечек базарында иштеген ишкерлерге 5000 доллардан сатып алганбыз, а булар сырттан келген инсандарга 15 000 доллардан сатып алып атышат. Эми элестетиңиз, азыркы учурда Альберт мырзанын атында 70 орундук бар, менин колумда по факту документи боюнча. Ал ошо базар башчысыбы? Базар башчысы эмес, ассоциация башчысы. Биз Келечек базары олку солку болуп турганда ассоциация түзгөнбүз. Түшүнүктүү. Так, өкүлчүлүк прокуратура менен биргеликте, областтык прокуратура менен городду да подключать эткиле. Биргеликте бул Мээрим айымдын айтканын баарын изилдеп чыгып туруп, анан мага эртең доложить эткилечи. Усманов Мырзалы, Чекебат айыл өкмөтүнөн. Урматтуу президент, биздин көйгөйүбүз: Жаркыштак айылыбыз эң чеке границада жайгашкан. Анда суга суу менен камсыз болуу өтө коркунучтуу болуп жатат. Ошондуктан биз Бактияр насосуну 2025-жылда башталат деп айыл чарба министри айтып кеткен эле. Ошондуктан азыркыга чейин 500 гектар жерди суга суу менен камсыз болуп жатат. Ошондуктан азыр керек, шуну азыркыга чейин башталган жок. Так, суу чарба министри, эмнеге болду? Баардык акчалар өттү деген. Мен тактап берейинчи, Садыр Нургожоевич. Бияка келатканда мен бир тактап берейинчи дейм, азыр чыкканча мен жообун берип коеюн. Себеби белки БДЛдин ичиндеги маселени же кайсы маселе, мен чыгып айтып коеюн, уруксат берсеңиз. Бул кишиге жолугасыз, министрге баарын айтып бересиз, кайсы жерде турат, кайсы жерде, местосын айтып бересиз. Болуптур. Дарегин. Ошондон Фергана каналы өткөн, биягы эч иланчы жок да суга. Болду, чогулуштан кийин жолугуп, министрге айтып бересиз баарын. Экинчи маселебиз. Толук маалымат берип коесуз. Болуптур, рахмат. Биринчи микрофон. Садыр Нургожоевич. Кош келипсиз, батыры көп Араван районуна. Мен үчүнчү курултайдын делегаты Алтыбаев Үсөнбай Айтибаевич. Мен делегат болуп барганда сизге бир төрт маселе менен кайрылган элем, бирок бирөө дагы аткарылбай атат. Биринчиси, биздин Керметөө, бүгүн мектепти ачып келдиңиз, рахмат. Ошол айылга 10 бөлмөлүү детский больница, 10 бөлмөлүү роддом сурагам. Сиз айтканмын ошондо, кыргыздын санын көбөйтөбүз биз деп күлтүргөнмүн сизди. Анан бизге Роддом дейсизби айылга? Роддом, роддом. Биз Канча адам жашайсыздар? Биз 12 000 калк жашайт Керметоо айыл өкмөтүндө. Жок, түтүн, кожолук. Түтүн 4000ге жакын түтүн 4000 жашайт. Кожолук, а? Анан Ош областынан 17 километр, Араван районунан, центрден 25 километр, 30 километр алыста жашайбыз. Биздин келиндерибиз төрөйүн деп калса, Ошко барсак албайт, силер Араванга карайсыңар деп. Араванга алып келсек, Тепе Коргонго жөнөтүп берет, биягы Мангыт айыл өкмөтүнө жөнөтөт. Балдарыбыз ооруп калса, неберелерибиз ооруп калса да, куду ушундай. Араванда Неме. канча орундук неме бар? Саламаттык сактоо Роддом бар. министрлигине кат жазганбыз. Канча роддом бар? Садыр Нургожоевич, Араванда центрдин өзүндө 33 орундук роддом бар. Экинчиси, Төө моюнда бир орундук роддом бар. Төө моюндун жашоочулары 20 000. Биринчи кварталда ал жакта алты эле төрөт болгон дагы, 91 000 ар бир төрөткө. А бул Керметоо айылы болсо 12 000. 12 000 жашоочуга 10 роддом куруу рациональный эмес да. 10 месталык куруубу? Анда бул бияктыкы анда толуп кетип атабы? Биякка канча, 30 месталык дейсизби? Жок, бул жакта 33 место толуп кетпейт. 33 место. Бул 17 километрлик аралыкта кыйналып калып атабыз деген суроо. Сиздин сөзүңүз, бизден жакыныраак мына Мангыт айыл өкмөтүндө роддом бар, детский больница бар. Эмне биз 25-30 километр алыста жашаган Керметоо айыл өкмөтүнөн курулбайт? Мангыт айылына 15 орундук детский, ал жерде роддом эмес, детский менен терапия бар. 10 детский, алты терапия. Азыр токтосоңуз, азыр бул жердеки апалар, аялдар айтсынчы, кыздар. Бул жер толуп кетип, 30 мындай ошентип аткан жокпу? Араван райцентрдики толуп кетип, орун жок болуп калабы? Бул жер толуп кетет, мисалы, төрөткө келсе, 30 место тең занят, биздилерге место жок деген моменттер барбы ушундай? А министрдин айтымы, баягы айылга эле роддом сала бериш бизге, мамлекетке пайда эме эмес деп атпайбы тиги. Жок, бул Керметоо айыл да. Азыр токтоп туруңуз ошол. Бизде деле, менин айылым, мисалы, 30 километр райборбордон алыс турат. Биздикинин баардыгы райборборго келип эле төрөйт. Мен деле ошо райборбордон төрөлгөнмүн. Бүгүнкү күнгө чейин деле биздин айылыбызда, мисалы, роддом жок. Айылыбызда ошол үч айыл мындай жакын турабыз, бир айыл өкмөт болуп жакын турабыз. Где-то 20 000ге жакын калкы бар үчөөнүн биригип. Анан сиз ар бир айылга бирден роддом салып бер дегендей болуп калып атат да. Биз бул жердин роддомун кеңейтип берсек болот экен, туурабы? Ошондой болобу? Ошондо бизге, мамлекетке мындай неме болбойт, күч келбейт. Роддом боюнча бул жерде мен өзүм дагы кечээ текшерүүгө көрдүм, роддомдун койкалары жетиштүү да. Бул жердикиби? Маселе, бул жердеги роддомдо эгер оор төрөттөр болсо, Ошко жөнөтүшөт, ошол маселени. А төрөт оор болсобу? Жок, бияк айтып атпайбы, биткон болуп калат деп, орун жок болуп калат, анан ошондон Ошко жөнөтөт деп атпайбы. Калк айтса, калп айтпайт дейт. Дагы бир 20 орундукту куруп берип коелу жанына, дагы бир өзүнчө имарат кылып туруп. Негизи Араван больницасынын өзүнүн 20-жылы бул арабтар куруп беришкен, а калган зданиялары дагы мындай 57-, 60-жылдары курулган зданияларды эгер бир гана төрөт эмес, анда толук эле бир больница курулган туура болот, 200 орундук. Анын ичинде төрөтү да бар э. Хорошо, анда тиги курулуш министрлиги, давайте киргизгиле. Анда жалпы Аравандын саны канча эле? 150 000. 150 000, а, 150 000 экен э. Давайте анда бир эме кылып берели, анда болду, бир больница салып берели. Түшүндүң да, киргиз өзүңө сен быйыл проект. Аксакал, регламент боюнча 2 эле жаздын мүнөттөн. Алды менен күзгө чейин бүтүп бергендей болот. Ассаламу алейкум. Садыр Нургожоевич, с въездом. Сиздин ушул Араван журтуна келип баскан кадамдарыңыз Төмөйүн айыл өкмөтүнүн жерин дагы басса деп тилейбиз, Алладан сурайбыз. Менин айтайын дегеним, биринчи, мен Төмөйүндөн боломун, атым Абдыкадыр ажы, жашым бир кам 80ге чыгып калдым. Ошол мен айтайын дегеним, өзүмдүн көйгөйүм эмес. Найман суу сактагычынан бизге, Төмөйүнгө, суу келет. Суу маселеси быйылкы жыл оор. Найман суу сактагычында суу аз. Ушул маселелерди бир өзүңүз бир текшерүүгө алып, колдоого алып, мына Исбайрам Тактек каналын куруш боюнча мурун проектилер болгон. Ошол проектилерде мен дагы катышканмын. Ошол каналды куруп, Найманга суу куймай сайын Найман көлүндө суу көбөйбөйт. Ушу Исбайрам Тактек каналын бир колго алып бериң. Экинчи маселе, мына мен бир апта болуп калды, бир иштер менен ушул администрация, бул жердеги иштегендерге барып жолуктум. Өтө ишим өтө зээним кейиди. Сизге ушундай боорум ачыды. Неге бүтүн иштеген ошол өкмөттүн ишканаларындагы иштегендердин көпчүлүгү коррупционер болуптур. Ушу бир нерсени эле, бир нерсе кылып эле, кичине бир нерсе алгысы келип турат экен. Ошо туурубу же натуура? Көнүп калган да 30 жылдан бери. Бир нерсе кылып алгысы келип турат экен. Ушул жашка келип, ошо ишим түшүп, ушу жаман зээним кээп, ушундай адам ыйлагың келет экен. Биз, кыргыздар, ушуга барып калдыкпы деп жаман болдум. Атын атасаңыз болобу ошол? А? Атын атап коюңузчу. Жок, эми атабайм, атаганда. Кайсыл администрация дедиңиз, кайсы айыл өкмөт? Баардыгы эле. Айыл өкмөттүн эле атын атап коюңуз же акимчилик. 60% ушу немелер бар, баардыгы, өзүңүз текшерсеңиз болот. Эми бар, андайлардын баарын четинен кармап, камап атабыз, бирок баары бир деле токтолбойт экен. Мен ойлойм да, баягы камалгандан кийин ушундан тиги баягындай мисал алып, баягы үлгү алып, а бул камалып кетти, кокуй, мен камалып калбайын деп, мунун ордуна келген киши таза иштейт болуш керек десем, бир жыл, 2 жыл өтүп эле дагы эле ошол иш менен беркиси да камалып кетет да. Ушундай да, пендечилик деген ушундай экен да. Болсо, сизден сураныч, ушу Төмөйүн эли ушул жерде баарыбыз сурайбыз, кол чабабыз. Бир Төмөйүн жерине барып, куттуу кадамдарыңызды коюп, Төмөйүндү бир көрүп кетиң. Султан Ибраимов келген убагында Төмөйүн 25 000 гектар жер, ошонун 3000 гектарын гана өздөштүрүп атабыз. Ошончо жерди өздөштүрсө болот. Биз мынабу Тоолу, Кожо Келен, Кичи Алай, ошол жактардан көчүрмө болуп, 37-, 41-жылдары келип отуруп, өлгөнүбүз өлүп, калганыбыз калган элбиз. Макул, мен убакытта барып кеткенге аракет кылайын. Төртүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, саламатсызбы, урматтуу президент! Биринчи эле айтып өтчү нерсе. Атыңарды айтып койгулачы, биринчи атыңарды айтып койсоңор. Кечирим сурайм, атым Козубаев Мелис, Достук айыл өкмөтүнүн Жаңы Араван айылынан келип отурам. Кош келипсиңер Араванга. Биринчи эле райондун сизден суранып кетчү нерсеси, Араван районундагы жашоочуларды сагындырбастан тез тез келип турсаңыз, себеби сизди келет деп 2 жумадан бери Араванда бир радикалдуу өзгөрүү болду, көп нерселер оңолду 2 жумадан бери. Өмүрүндө акталбаган, өмүрүндө краскаланбаган жерлер краскаланыптыр, 2 күндөн бери көрүп атабыз. Чоң рахмат. Негизги айтчу нерсе. Жергиликтүү бийлик дагы деле ошол илгерки эле адат менен экен да, анда, значит, бирөө келет дегенде жанталашып тазалап коюп, а мындай да жата берет экен да. Күндө тазалап туруш керек, күндө керек болсо. Урматтуу президент, эгер мүмкүнчүлүк болсо, бир эле Араванга эмес, башка райондорго хам бир 2 жылда, бир жылда убактыңызга карап келип турсаңыз, себеби бул өтө керектүү Область нерсе. боюнча беш районго барам. Рахмат. 10, 15, 16сына чейин Ошто жүрөм мен. Рахмат. Рахмат. Негизги айта турган нерсе, биз, Жаңы Араван айылынын тургундары, сизге келип турушубуздун себеби. Биз суу сурап же асфальт басып бериң, же столбадан электр энергия тартып бериң деп келбедик. Биз Кыргызстандын келечеги болгон Кыргызстандын жаштары, өз айылыбыздын жаштарынын келечегине балта чабылып атканын көзүбүз менен көрүп, чыдабай келип отурабыз ушул жерде. Мектеп айылыбызга 60-, 73- же 74-жылы 25-30 орундуу бала бакча курулган. 2026-жылы такыр СНиП нормаларына туура келбесе дагы, ошол бала бакчада элдин ашар жолу менен бир аз кошумча бөлмөлөр кошулду. 2026-жылы 70-жылы курулган, СНиП нормасында курулган 30 орундуу садикте 310 орундуу, 310 окуучу окуп жатат. Бул биздин жаштарыбызды, биз өзүбүздүн айылдагы жаштарды көрүп өкүнүп атабыз. Алардын келечегине балта чабылып атат. Мейли, эгер толук кандуу 11-класска чейин окуса, макул. Алар 9-класска чейин окуп, 11-класска чейин окубай атат. Кийинки айыл менен аралык 5-6 километрди түзөт. Көпчүлүк колунда барлар Силердин мүмкүнчүлүгү айылыңарда канча кожолук бар? 400 кожолук бар, 400дөн ашып кетти азыр. 11 класстык, 12 класстык мектеп жокпу айылыңарда? Давайте неме кылгыла, срочно 12-класска чейин өткөзгүлө. 400 кожолук болсо, ал жерде уже мүмкүн аны. Эгер 100, 150 кожолук болсо, анда түшүнсөк болот эле. Ооба, биз Курулуш министрлигине, Финансы министрлигине кайрылып жолдогонбуз, бул жерден толук кандуу билим берүүгө шарт түзүш керек деп. Анан сиздин тапшырмаңызды да аткарабыз. Быйыл эми аркы берки кылганча кеч болуп кетти, үлгүрбөйсүңөр. Кийинки жылы окуу жылы сентябрда башталат. Кийинки жылы толук кандуу мектеп кылып өткөргүлө. Түшүндүңөр, э? Макул. Биринчи микрофон. Садыр Нургожоевич, мен ушу Араванда чыкканыңыз деле Домбуйта бар мына жерде. Ошо Домбуйтаны 90 канчанчы жылдары коллективи, мен анда иштебейт элем, ал Домбуйтаны билбейм, 53 адам приватташтырышкан эми закон боюнча. Анан 53 адамдан мен сатып алганмын 6 сотигин, жанында мусор турган жерде. 6 сотик жерди сатып алган. Сатып алып, ал жерге үй курайын дедим эле. Анан чоңураак кылып туруп детсад ачтым, «Три кота» деген. Эми правительство айтып атты, мына мектеп, детсад кем деп. А мен ошол жерге детсад курдум. Курган менен кийин мынабу, эми ачыгын айта берейин, Ташиевдин командасы, там СМБлар, прокуратура, жер адистери ошо жерди, жер чоң эмес, меники 6 сотик, а алардыкы бир гектарга да жетпейт. Домбуйта 53 адамдыкы, а алардан сатып алган. Кызыл китепти алышып, вообще государствого алып кетти. Бул план үчүн кылды окшойт деп ойлоп атам. Мына биз жерди алып алдык, анан мындай кылдык дегенчи правительствонун астында. Бул туура эмес деп ойлоймун. Бул биринчи вопросум. Экинчиси, анан мен бул детсад невыгодный. Эми Ош менен Бишкекте, өзүңөр билесиңер, 15 миңден 25 миңге чейин төлөйт ар бир ата эне коммерческий. А немеде, Араванда 6, 6,5 миң алабыз. И то 100 адамга, балага расчет кылынган, 30-40 баладан ашпайт. Эми бул районный центрда 6, 6,5дан ашсаң, уже баланы алып келди да, алып келишпейт. Эми бул жерде азыр сиз канализация немени айттыңыз, сууну, бирок газ маселеси да начар экен Аравандачы. А газ маселеси мына Өзбекстан жаныбызда. Газды эмне деген Газпром, сиз депутат учуруңузда 1 сомго сатылды деп чыркырап. Бергиле микрофон. Биз Кыргызстанга жеткизебиз деп обещать кылышкан кыйкырышып, Газпромго сатып атканда. Азыр Араван боюнча бир да газ жок. А неме, 1 сомго саткан Газпромубуз 7 сом эмес, 28 сом болуп кетти газ. Бул даже Араванда жок. Бул экинчи маселе. Эми мен үч жолу, мына айыл өкмөт өзгөрдү. Мен бир 4 жыл болду ачканыма, 15 жыл болду мен сатып алганыма. Кызыл китепти жок кылып коюшту 6 сотик. Мен даже Кыргызстанда 75ке чыксам, 75 жылдан бери жер үлүшүм да жок. А Домбут өзү турабы мындай имараты же ал дагы жок болуп кеткенби? Домбуйта турат, а мен салган Сиз ошо детсад да турат. участогунан алгансыз, э? Ошонун участогунан жөн эле бош жерди алып, мусор баскан. Билишет баардыгы, мына бул ушул жердегилер, аравандыктар билет мына Домбуйтанын Жалпы аркасы. канча сотук эле ал Домбуттун территориясы? Территориясы 1 гектарга жетпеген жер эле. Ошонун 6 сотигин мен сатып алганмын үй салайын деп. Анан детсад Бирок садик кылып, Садик детсад, кылдым бала да, бакча кылып чоңураак иштетип салдым. атасыз. Азыр иштеп атабы? Иштеп атат. Бирок айтып атпаймынбы, аны дагы ошо мына команда тартып алды. Прокуратура, айткылачы, прокуратура, ГКНБ кайра кайтарылып алып койду беле же кандай? Мамлекетке алынды беле домбут же кандай? Садыр Нуркожоевич, бул боюнча ГКНБ иш алып барган эмес, кылмыш ишин биз козгогон. Прокуратура алып бардыңар беле? Берчи прокуратурага. Саламатсызбы, Садыр Нуркожоевич. Мында карап көрөлү, прокуратура жагынан доо арыз келтирилсе керек, соц объекттер болсо, арыз баарына келтирип атпайбы. Соц объектилерди кайра кайтаруу боюнча иштешкен. Эми мындай кылалы: бул киши эгерде бир башка бир коммерциялык же болбосо үй салып алган болсо, мейли эле. Эми бала бакча салып алып иштетип атса, тийбегиле аган. Аны домбутту кайтарган учурда дагы бул кишинин немесин, 6 сотугун узаконить этип бергиле. Раз бала бакча кылып иштетип аткандан кийин, тийбеш керек.